Бүгүн ушул кыздын кыз узатуу тоюндабыз. Сага бакыт каалайм. Күйөө бала менен бактылуу болгула, буюрса той кут болсун. Кызып. Толгонай карындашыбызды узатып жатабыз. Сонун той болуп атат. Эки жаш бактылуу болсун, э. Атайын той кут болсун, куштун болсун, бекем болсун. Бойдок кезде акчаңды кенен чаччың эле, эми Толгонай деген бухгалтерим кут болсун. Күбөлдөр байкебиз айтмакчы, бойдокчулугунун арты кайырлуу болсун, а. Буюрса, жаш мамлекет түптөлүп отурат Кыргызстанда. Ошол түптөлгөн жаш мамлекет сиздердин ак батаңыздар менен очор бачар болуп, чоң бир ордолуу шаарга айлансын, э, меймандар. Сиздердин батаңыздар тийсин. Эми күйөө бала, бүгүнтөн баштап күйөөмүн деп күрсүлдөп келип коркутпай турган күйөө бол. Түбөлүккө Толгонайды сүйө турган күйөө бол. Жандап басып жанында жүрө турган күйөө бол. Экөөң бирдей тең жаша, алганым аман болсун деп жаша. Каныша болсо алганың хан болоюн деп жаша. Кымыз болсо алганың бал болоюн деп жаша. Жөтөлүп калса, атайын жөлөй турган келин бол. Баттаптан төрөтканага жөлөй турган келин бол. Болот экинчи төрөбөйм дебей турган келин бол. Ушакайын жаманга булабай турган келин бол. Анан апайды кайда жүрдүң деп сурабай турган келин бол. Бөлөк адамдарга кызганып кайтарбай турган келин бол. Анан негизгисин айтайын, атайдын чөнтөгүн аңтарбай турган келин бол. Мына ошондо жаштар бактылуу болот. Эшикти катты жаппаш керек, кайненени какпаш керек, нарындагы сөздү таласта айтпаш керек. Түшкө чейин уктап жатпаш керек, атайдын мазгисин чакпаш керек. Эркектер кандай кетти буягы? Чоң рахмат, келиңиздер, тамаша, албетте, бактылуу болсун, жакшы музыка.